Келе турган ар кандай балээлерден мына ушул истигфардын себеби менен Кудай Таалам сактай турган болот. Асмандан келе турган балээлер, жерден келе турган балээлер, мына ошого окшогон баардык балээлерден Кудай Таалам мына ушул касиеттүү истигфар келмесинин пайдасы менен, берекети менен, себеби менен бизден ошол балээлерден сактайт. Кудай Таалам Ал Анфал сүрөсүнүн 33-аятында айтат: "Вама кана Аллаху муаззибахум ва хум ястагфирун". Эгерде адамдар истигфар айтып эле турушкан болсо, Кудай Таалам аларды азаптабайт дейт. Демек, биз дайыма адат кылып алып, оозубузду бош койбостон астагфируллах, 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 астагфируллах деп айта турган болсок, истигфар эле айтып турган болсок, Кудайдын азабы бизге келбейт. Анткени ар бир мөөнөттө Кудайдын ачуусун келтирип, азапка кириптер болуп калуу, дуушар болуп калуу коркунучу бар. Ошол коркунучтан биз дайыма истигфар айтуу менен сактанабыз. Андан кийинки тогузунчу пазилет: истигфар айтуу ар бир пазилеттүү адамдын өзүнүн пазилетин өзүнө кайрып берет. Эгерде сиздин акыл эсиңиз болсо, ошол акыл эсиңизден туруктуу пайдаланасыз. Эгерде сиздин илимиңиз болсо, илимиңизден туруктуу пайдаланасыз. Кудай Таалам сизге кандай артыкчылык, пазилет берген болсо, ошол пазилетти истигфар аркылуу сиз өзүңүзгө кайтарып келе аласыз, өзүңүздүн сакталуусуна сиз себеп болосуз. Андан кийинкиси: ал ибаду ахважу ма якунуна ила истигфари лианнахум юхтиуна бил-лейли ван-нахар фа иза истагфаруллаха гафараллаху лахум. Андан кийинки маселе: адамдардын бардыгы, адамзаттын бардыгы истигфар айтууга эң көп муктаж. Бул ааламда айвандар, жаныбарлар, өсүмдүктөр бар, бирок ошолордун ичинен дагы эң көп истигфар айтууга адам муктаж. Анткени ошол жаратылган махлукаттардын ичинен эң көп күнөө кетиргендер дагы булар инсандар. Биз эртели кеч күнөө кылабыз. Эртең менен кечке чейин, кечтен таң атканга чейин өзүбүз билбей гыйбат сүйлөйбүз, ушак айтабыз, башка бирөөлөрдүн күпүрүн кылабыз, адамдарды ушактап барабыз. Айтор, көптөгөн пендечилик күнөөлөрдү кетиребиз. Мына ошол күнөөлөрдү жууп кетирүү үчүн себеп боло турган, ошол күнөөлөрдөн сактай турган бул касиеттүү сөз, бул истигфар, астагфируллах деген, урматтуу бир тууганым, сөз болот. Андан кийинки маселе, урматтуу бир тууганым: ал истигфару сабабун ли нузули рахмати. Аллах Тааланын ырайым мээриминин түшүүсүнө себеп болот. Кудайдын мээрими качкан жерден шайтандар уялайт. Ал үйдө ырыскы болбойт, ал үйдө ынтымак болбойт, ал үйдө эркек менен аял урушуп, баласын атасы укпай, атасын уулу укпай, энесин кызы укпай, бир туугандар ажырашып, урушуп жүргөн жер мына ошол Аллахтын ырайымы качкан, кут качкан жер. Мына ошол куттун, Аллахтын ырайымынын түшүүсүнүн эң негизги себептеринин бири мына ушул истигфар, урматтуу бир тууганым.